Учурда Кыргызстанда жогорку окуу жайларда билим алган 200 миңден ашык студенттер бар. Мындан 5-10 жыл мурда студент дегенди укканда эле лепешка менен жишести бөлүп жеген, ач калган, кеч калган студенттерди элестетчүбүз. Ал эми бүгүнкү күндө студенттердин образы жана мүмкүнчүлүктөрү кандай? Алар сабактарынан тышкары эмнелер менен алек болушат? Биз шаар тургундарынан жана студенттерден сурамжылап көрөбүз. Эми мурдакы студенттер айылдардан келгендерден может ошондой болуп кыйналышкан, ата-энелери алыс жакта болуп. Мен ата-энем менен бул жакта шаарда эле жашайм. Андай кыйынчылыктар болгон жок. Азыркы учурда дагы студенттерде андай кыйынчылык жок деп ойлойм. Анткени баары окуусунан кийин кээ бирлери иштейт, өздөрүнүн жанын ушинтип багышат да. Алар өздөрү окуудан кийин иштеп, менин досторум дагы бар, алар да студент. Мисалы, алар да жумуштан чыгып, окуусуна чыгып, мисалы, жумушка барып иштеп, анан кайра эртеси күнү окуусуна барып, ушинтип иштеп окуп жүрүшөт. Азыркы студенттердин алдында бардык нерсе бар, ата-энелери баарын уже камсыздап коюшкан. Азыркы андай студенттерди жанагындай курсак ачкан студенттерди көрүүгө уже андайлар жок деле калган. Азыр баары жетишкен деп ойлойм. Эң башкысы эми жакшы окуш керек, ошол эле калган. Ал негизи ошо студенттин өзүнүн каалоосуна болот. Өзү иштегиси келсе иштейт. Кээ биркилер бар, ата-энесинин алдында отургандар. Эми ар түрдүү да алар. Мурункуга салыштырмалуу азыркы студенттердин окуусу кыйла жакшы экен. Неге дегенде мен 2011-жылдан 2016-жылдары Политех университетин окуп бүткөм. Ал убакта жөнөкөйрөөк болчу. Азыр ошол эле системаны кандай деп түшүндүрсөм, кыйыныраак болуп калыптыр. Неге дегенде мурун экзамендер оңой болчу, зачеттер, модульдар оңой тапшырылчу. Азыр мүмкүнчүлүктөрү көп, бирок окуусу да ошондой кыйыныраак болуп калыптыр, салыштырмалуу мурункуга караганда. Азыр эми мурункуга караганда жаштар өнүктү деп айтсак болот. Азыр бардыгы заманбап болуп баштады. Менин оюм боюнча ушу Бишкектеги студенттердин 30% англис тилин эркин сүйлөшөт. Калганы аракетте. Өзүбүздүн эле студенттердин арасынан ошо 30%, мисалы 30 студент отурган болсо, ону эркин англисче сүйлөйт. Келечекке умтулгандары жакшы. Эми биздин убакта менен азыркылардын көбүнчөсү баягы айырмасы, азыркы студенттер көбүнчөсү баягы аракет кылып атат да, мындай көбүнчөсү баягы көп жерлерде карасаң, мисалы магазиндерде, башка жерлерде бүт эле студенттер окуудан кийин баары эле акча таап, мындай азыркы студенттер өнүгүүдө десем болот да, мындай жылышы аябай жакшы. Мурун көбүнчөсү баягы ата-энеси обеспечение кылып, анан аракет да жок болчу да көбүнчөсү. Азыр мисалы заманга жараша акча да аябай талап кылынып атпайбы, ошого себеп болсо керек. Студенттер сабагынан тышкары азыр модуль учуру биздечи негизи эчтеке жетишпей жатабыз. Үйгө барганда сабак укканга да жетишпейбиз, кээде уктаганга да араң эле жетишип атабыз. Негизи студенттердин мүмкүнчүлүгү азыр аябай эле төмөн десем болот. Өзүбүз сабактан кийин иштегибиз келет, бирок көбүнчө студенттерди албайбыз дешет, кыйналып жатабыз. Бир жаман жагы биз да өзүбүз кичине бир нерсе тапкыбыз келет, өзүбүздүн иштегибиз келет, ар тараптан өнүккүбүз келет, бирок ошонусу эле жаман, бирок калгандары жакшы эле.